Палестиналык бозгундар маселеси. Ушул согуш айынан палестиналыктар Газага, Батыш жээкке, Иорданияга, Сирияга, Ливанга качып өтүштү. Алардын жерлерин Израиль конфискациялап, еврейлерге берип таштады. Бозгундардын кайтып келүүсүнө тыюу салды. Израилден көздөлгөн максат. Кафир Батыш жөөт мамлекетин куруунун артынан бир канча максаттарга жетишти. Алардын негизгилери: биринчи, региондо мусулмандардын бири-бирине барып келишине жолтоо болуп, биримдигин жогото турган бир жат элементти пайда кылуу. Экинчи, регионду жөөттөр күрөшү менен алектендирип, алардын халифалыкты жок кылган Кафир Батыш менен болгон негизги күрөшүн эсинен чыгаруу. Жөөттөргө Палестинада мамлекет куруп алууга мүмкүнчүлүк жаратылышынан мурун күрөш мусулмандар менен Батыш ортосунда болгон. Жөөттөр Палестинаны басып алган соң, бул күрөш жөөттөр менен мусулмандар ортосундагы согуштарга айланып, Батышты баары унутуп калышты. Үчүнчү, алар өз өлкөлөрүндөгү жөөт проблемасынан кутулуп, тыныштанып калышты. Анткени жөөттөр каерде болбосун, ошол жерде бузукулукту туу чокусуна чыгарат. Суэц каналы окуясы. АКШ Мисирде өзүнө малай Абдун-Насырды бийликке алып келген соң, арабтар арасында анын кадыр-баркын көтөрүүчү аракеттерди жасады. Абдун-Насыр араб улутчулдугу идеясын көтөрүп чыкты. Анын СССР менен мамиле кылуусуна жол ачып коюлду. Калп эле АКШга каршы сүйлөп коюуларына да уруксат берилди. Анын беделин ашыруучу окуялардын бири Суэц каналы окуясы болду. 1956 жылы Абдун-Насыр каналды улутташтырууну жарыя кылды. Анын эң көп акциясына Англия, андан кийин Франция ээлик кылар эле. Дүйнөнүн 6дан 1 деңиз аркылуу жүк ташуулары, Англиянын 4төн 1 тышкы соодасы ушул канал аркылуу өтөр эле. Андыктан Британия, Франция, Израиль үчүлтиги Абдун-Насырды кулатууга келишип, Египетке кол салышты. Израиль Синайды басып алды. СССР Египет тарабында турду. АКШ бууну ишке салып, үчүлтикти кайра чыгарып жиберди. Бул Абдун-Насырдын жеңиши эсептелип, анын араб дүйнөсүндө жылдызы жанды. Палестина азаттык уюму. 1964 жылы Араб Лигасы уюму тарабынан Палестина азаттык уюму түзүлдү. Ал Палестинаны азаттыкка чыгаруу үчүн түзүлдү деп айтылганы менен, бирок ал кафирлер кызыкчылыктарын жүзөгө чыгаруу үчүн уюшулду. Эми мындан аркы кафирлер кызыкчылыгына кызмат кыла турган токтомдорду мыйзамдаштыруу үчүн бардык кыянатчыл келишимдерге Палестина калкы атынан ушул уюм мөөр баса турган болду. Анын башчысы Ясир Арафат алгач Англияга малай эле. АКШ долбоорлоруна кайчы түрдө Англия пландарын ишке ашырууга аракет кылчу. Палестина азаттык уюмунун кошуун күчтөрү мусулмандарды куугунтукка алуу, жөөттөрдү коргоп, алардын кызыкчылыктарын сактоо үчүн Палестина полициясына айланды. 1967 жылкы 6 күндүк согуш. Палестина маселесин 1950 жылдан баштап АКШ Англиядан айры абалда чечүүнү колго алган эле. Ошондон тартып алардын арасында күрөш күч алган болчу. Абдун-Насыр таасиринин көтөрүлүшү менен жакынкы чыгышта Англия жана анын малайлары коргонуу позициясын ээлей баштады. Араб көчөсү Англия малайларынын долбоорлорун четке кагып, король Хусайнга жана региондогу Британия саясатына каршы чабуул жигердүү түс алгандан кийин, Британия региондо Араб-Израиль согушун төмөнкүдөй көрүнүштө тартиптештирди. Бул согушта король Хусайн Палестина мамлекети тикелениши үчүн өзүнө көрсөтүлүп жаткан АКШ басымдарынан кутулуу максатында Батыш жээкти жөөттөргө тапшыра турган болду. Иордания королу Хусайн Израиль менен согушка кирүүгө Абдун-Насырды тукурду.
Негизи Египеттин буга даярдыгы жок эле. Израиль согушка киришине шылтоо болушу үчүн Израилге каршы аскери амалияттар ишке ашырылды. Израиль аны шылтоо кылып 1967 жылы июнда Египет, Иордания жана Сирияга каршы кең көлөмдөгү баскынчылыкты уюштурду. Мунун натыйжасында Батыш жээк, Жолон дөңсөсү, Газа сектору жана Синай 6 күндө жөөт вujudунун колуна өттү. Жөөт жетекчилери 3 араб кошуунун жеңгендей болуп көрүнүштү. Алар Израиль мамлекети жеңилгис деп айтышты. Негизи алардын жеңиши күчтүүлүгүнөн эмес, балким араб акимдеринин саткындыгынан эле. Алардын тил бириктирүүсү боюнча Египет согушка даярдыксыз кириши керек эле. Иордания режими Батыш жээктен чыгып кетип, аны жөөттөргө тапшырмак жана Сирия Аль-Кунейтрага шаары багынганын жарыя кылмак жана ошондой да болду. Бул согуштан мурун Арабий Палестина мамлекети жана эл аралык түс берилген Кудустун тикелениши жөнүндө айтылган болсо, эми алар унутулду да калды. Эмки сөз Израилдин 1967 жылы басып алынган региондордон чыгып кетүүсүнө чектелип калды. Бу 242 резолюциясын чыгарып, анда Израиль оккупацияланган аймактан чыгып кетүүсү каралды. Бирок Израиль аны аткаруудан баш тартты. 1967 жылкы басып алуудан кийинки жөөттөрдүн Палестина жерлерине жайгашуулары. Иерусалимдин муниципалдык аймагына эски шаар жана Чыгыш Иерусалим киргизилип алынды. Израиль өкмөтү Жолон дөңсөөсүнө жана Батыш жээкке жөөт турак жайларын курууну баштады. 1977 жылга чейин Батыш жээкте 36, Газа жана Синайда 16, Жолон дөңсөөсүндө 27 калктуу пункттарды курду.